Бул арада Таластын Карабура районунда 58 жаштагы тургундун өлүмү чуу жаратууда. Соттук медициналык экспертиза 19 июнда кызы болгон Азаке Мамбеталиевти жүрөк оорусунан өлгөн деген жыйынтык чыгарган. Ал эми маркумдун жакындары болсо, ал үйүнө келген балдардын колунан өлгөнүн даттанууда. Теманы Таластан кабарчыбыз Марат Кутманбеков улантат. Жолдошум экөөбүз туалет жактан келатканбыз. Анан келатканда эле эки бала келди, Адилет депчи. Жолдошум эме деди, азыр туруп-туруп мэрим келем депчи. Анын аркасынан кайра эле мен чыга калдым сырткачы. Чыксам эле жетелеп кетип баратсың, анан нурага уруп калдык да. Анан чуркап барып эле кой бергиле деп ошентип. Бирөө колунан кармап турду, бирөө уруп калды. Анан мен тиги күйөөмдү урбасын деп мен күйөөмдү кармап калдым да. Кармасам дагы келип туруп мурду жакка уруп калды. Ур токмоктон кийин Асеке Мамбетелиев сабаган адамдарды издөөгө чыгып, бирок аларды таппай келген. Арадан аз убакыт өткөн соң качып кеткен балдар телефон аркылуу адилетти кайра чакырышкан. Алар милициянын маалыматы боюнча 1999-жылы туулган Назар уулу Изат, 1996-жылы туулган Токон уулу Арген жана 2001-жылы туулган Майрамбек уулу Зайырбек деп айтылып жатат. Адилет иниси Азирети ээрчитип, аны менен чогуурганда 3 адамдын арасындагы милициянын кайтаруу кызматын иштеген Кумарбек Каныбеков иниси Азирет Мамбеталиевти колунан кармап туруп алган. Ал эми Адилет Мамбеталиевти кайрадан ур токмок алышкан. Аларды көргөн балдардын атасы Асакей Мамбеталиев арачага түшкөндө агада кол салышып, ал ошол жерден жан бергени айтылууда. Үйдөгүлөр ыч болуп, атам көрүп калды, атам келе эле Кумарды Аргенде мага тургуз эле, тургуз эмне ажыратайын болсо, ажыратайын болсо эле атам уруп калды. Ушу төш жака. Кумарбы? Жок, Арген деген бала. Төш жак 96-жылкы. Төш жака уруп калгандан кийин ошол мойдон кулады. Мен ошондо жанына бара алган жокмун. Анткени Кумар колуман кармап кой бербей аткан ошол моментчи. Эгер ошо Кумар мени кой бербесе, кой берсе мен атам ал тийбейт болсо ура албайт болчу да. Карабура райондук соттук медициналык экспертиза Асакей Мамбеталиевдин жансыз денесин текшерип, ага эч кандай сокку болбогонун айтып, маркум жүрөгү шишип каза болгон деп жыйынтык чыгарып берет. Мындай жыйынтыкка нааразы болгон маркумдун жубайы Гүлжакан Акбаева жолдошун бул убакка чейин бир дагы жолооруп дарыгерге кайрылбаганын айтат. Анан жүрөк оорудум деп айткан эмес, башым ооруду да айткан эмес. 58 жашта күч берген убакта чалман ажырап отурум, айланай балам ушул мен чындыкты издеп чыркырап келатырам. Ошо менен ушинтип жаап койду тиги жүрөк өзүнүн ооруганынан шишип кеткен деп. Каяктан жүрөк ооруса иштей албайт да жүрөк ооруган киши. Алгачкы райондук соттук медициналык экспертизага нааразы болгон маркумдун туугандары маркумдун сөөгүн кайрадан облустук экспертизадан өткөрүштү. Текшерүүгө күбө болгон маркумдун күйөө баласы Асакей Мамбеталиевдин денесинде көк ала тактар бар экенин айтууда. Азыр карап атканда сол жак кабырга жагы көгөрүп калыптыр. Ошол жерден анализ атайын алдырдык. Эми мындай күмөн санаган жерден бардык жеринен анализ алдык. Шектүүлөрдүн катарында Талаш шаардык күзөт кызматынын милиционери, милициянын кенже сержанты Кумарбек Каныбеков да бар. Бирок камалган 3 адамдын катарында ал жок. Бул ишти иликтеп жаткан Талас облустук милициясы Каныбековду күбө катары гана чакырып, аны коюу берип жиберишкен. Маркумдун баласы жана аны эч себепсиз уруп ден соолугуна зыян келтиришкен айылдаштарына карата соттук медициналык экспертиза дайындалган. Жазык кодексинин 266 берене эң баштык деп көрсөтүлгөн кылмыштын курамынын белгилери менен Карабура райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын жана жолдуктардын бирдиктүү реестрине катталып 3 адам Карабура райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. Бул кызматкер Талас шаардык күзөт кызматында иштейт бүгүнкү күндө. Ал ошол аталган окуя болгон жерде Чымкент айылынын тургуну. Бул окуяга күбө катары тергөөдө сурак берип жатат. Тергөөнүн жүрүшүндө сөзсүз бул мыйзам чегинде кимдин канчалык тиешеси, күнөөсү бар экендиги аныкталып, мыйзам чегинде чаралар көрүлөт. Шектүүлөрдүн арасындагы күзөт кызматында иштеген Кумарбек Каныбеков менен байланышканыбызда ал өзүн күнөөлүү эмесмин деген пикирин билдирди. Күнөө жок байке, болгон ошол жерде
açığı yok olup da, men boğulun içine de yok olup da. Neyse bir sizler çakırgansın arı? Yok, çakırgan değil. Marhumdun jakınları bolsa hakikattık izdeşip, kişi öltürüge tiyeşesi barların bari mıyzam malında tatıptuğu cazasını alışı gerek degen durumda duruşat. Maksat Kutmanbekov, Azattık, Talas.